Саламатсызбы? Саламатчылык кандай? Жакшыбы? Жакшы жатасыңбы? Бул жерден тестировать этип берет. Бул жерде бул маркировка топлива, бул анализатор, марканын барбы, жокпу, определять этет да. Бул бензиндики, бул Дизелдики. Дизелдики. Бул 60 тонна цистернага куюлат. Анан анын баары куюлуп, заправкага келгенде бул анализатор баштайт. Налоговыйга 150 штук бердик, 110у бар. Анан проба алабыз, заправкадан жерге салабыз. Анан приложенияны койгондо кой. Уже көргөзө баштайт. Маркер жок. Маркировка барбы же контрабандабы? И контрабанда экөөнү көрсөтөт. Азыр биз этот маркер жокту көрсөтөбүз сизге. Мынакей, бензинди тандайлы. Биз Маркери жокту коюп атабыз. Маркери жокту Давай. коебуз. Бул 1 мүнөткө чейин азыр күтүшүбүз керек. Күтөлү, көрөлү. Анан А бул маркер менен, э? Бул маркер менен, ооба. Анан метроштоктору менен бүт Өлчөйбүз. Плотность текшерип, анан канча литр экенин точно определять этип, канчасы суу бар экенин определять этип, анан маркер куябыз да. Точно 1 миллиард сомго чейин плюс түшүрүп койдук, плюс. Мурунку жылдарга салыштырмалуу. Түшүнүктүү. В общем, контрабанда менен кирген бензиндерди спокойно эле барып туруп эле определять этип коебуз. Уже чыгып атат. Азыр эми азыр чыгып атабы? Чыгып атат, Дагы чыгып бир атат. контрабанда менен Башталды. киргендер Бар экен. заправкаларда чыгып атабы? Чыгып атат. Анан налоговыйдун секрети да. Мынакей, жок Жок. деп чыгып атат. Жок, маркер жок. Так, теперь Экинчи эми салабыз. Маркировка. Бар, маркированный. Эми маркированный. Кайра ушундай эле киргизебиз. Биз кран образца и кеттик. Уже Азыр экинчи смена турат, Садыр Нургожоевич. Биринчи смена выездде маркировать этип жүрүшөт. Ар бир областта экиден экипаж бар. И налоговый дагы. А налоговыйга дагы бүт баарына жардам берип атабыз. Но февраль айында башталып кетти да контрабандасы. Анан бул оператордун баары обученный, Бакудан барып окуп, сертификат алып келишти да, бүт технологдор. Бар деп. Бар. Жакшы. Түшүнүктүү, жакшы. Предприятие по производству банкнот в Кыргызстане. Перед нами основной шлюз на предприятии, который обеспечивает доступ в единый закрытый контур. Я предлагаю вам пройти. Все помещения оснащены видеонаблюдением, системой контроля доступа. И это необходимо для хранения и учета продукции на каждом этапе. Я приглашаю вас в основное производство место. И производство начнет работать. Бисмилля рахман. Все. Оригинал кагаз да. Машину на большой скорости контролируется весь печатный образ банкноты, весь ее защитный комплекс, учитываются номера. В случае малейшего несоответствия Сразу там показывает. Экземпляр отбраковывается на и передается. Азыр Садыр Нургожоевич менен жаңы паспорт үчүн калган. Жаңы паспорттун дизайнери сизге презентовать этип койгон. Бул көрүнбөгөн жагы, бул адамга мындай көрүнөт, только через прибор көрүнөт. А мындай кылса көрүнүп калат. Көрүнөт. Анан сүрөттү кирип калсам, бул дүйнө жүзүндөгү эң биринчи орундагы кинеграмм деген голограмма, 1000 кубулушка болот. Биздин жаңы флаг, Манас атабыздын армиясы көрүнөт мындай кылганда ар жагында. Көрдүм. Дүйнө жүзүндөгү эң алгачкы биринчи паспорт болот да, Садыр Нургожоевич. Могу муну дагы уникальный эме жасадык, мындай надрезер менен, кыргыз маймылсы менен. Мындай жок, бул иште күйөт бул дагы. Экспертизасын өткөрдүк, экспертизасын корутундусу бар, полный эмеси. Бул анча дүйнөдө азыр номер один. Экрандан. Экрандан деле көрсөңүз болот. Мына бул видимый часть, бул невидимый, прибор менен көрүнөт невидимый. Бул кан теңири, видимый, адам көзүнө көрүнбөгөнү. Мондай болуп. Жаңы технология кылдык да, жаңы. Немеге салганда, э? Приборго салганда. Приборго салганда мондай болуп көрүнөт. Мындай болуп калат. Айдын фазасын алдык, 12 фазасын. Бул куяшы көрүнбөгөн. Мындай приборго салганда даана көрүнөт. Даана көрүнөт. И мындай цветной эме менен краска эч ким жасай элек, биз жасап прибор жибергенде мындай жакшылык, салтанат болуп турсун деп мындай кылдык. Анан служебный удостоверенияларды дагы Электронный. Электронный. Эмеси менен электронный кыла алып атат, ичинде чип болот. Көп жерде жана болуп кетти го азыр. Барып туруп эме болуп ачып Ооба, ачып коет, ачып. Мындай ачылган эмени токтото алды, кеңеш берели деп атабыз. Туура эле. Анан азыр эми оборудование, паспортун салып иштеп атат. Паспорт баягы. Экинчиси еще уже. Легализация этсек, 3 ай кетсе, 3 айдан кийин. 3 айдан кийин. 3 айдан жаңы. Өзүнүн формасы менен. Тиги американец болсо, берип Акчанын кагазы. Эр жерде акчанын кагазы болот. Биринчи болуп бизге коюлду да. Мунун ичинде искусственный интеллект толугу менен баардык нерсеси бар да. Муну ID карта. Правалар. Могу биздики азыр. Жети слой болот. Жети слой менен ушул жерде чакталат да. Мындан чыкканда мындай болуп калды, пластик. Пластик болуп. ID карта. Адам ойлойт, мына бул гибрид, эч кимде жок. Бир машинанын бир башка. Ну, ким алып кетип атат? Налоговый алып кетип атабы? Бизге заявка берет, банкка беребиз. Банкка беребиз. Налоговыйдан барып тигилер алат, э? Жок, банктан алат. Тура, банктан барып предприниматель. Мурунку эле система. А бирок подделка болду. Албайт да уже. Бул QR кодду. QR код. Арбагы бул. Барып телефондон эле мынтип текшере койсоң, подделка болсо чыгып көрүнүп чыга калат сразу. Саламатсызбы. Отуруңуздар, отуруңуз, иштей бериңиз. Бул акыркы жер экен да. Же банкка жөнөтүш. Эчтеке пакет. Биринчи система образования. Кайра келди да. То есть отход болбойт. Мусорго кеткен. Ошол жакшы да, мусорго кеткен. Бул жерде ушул цех жасаган продукциям бар. Качестволору. Келдиңиз, сиздер келдиңиз.